Салам, достор! Орус тилинде ой пикириңизди жеткире албай дагы деле кыйналып жүрөсүзбү? Сиздин проблемаңыздын чечими бизде бар. «Орус тилинин практикалык курсу» аттуу китептер сиздерге орус тилин мыкты деңгээлде үйрөнүүгө жардам берет. «Орус тилинин практикалык курсу» аттуу китептин биринчи бөлүгү сиздерге өткөн чак, учур чак, келер чак жана ошондой эле совершенный вид, несовершенный вид, мужской род, женский род, средний род, көптөгөн билимдерди үйрөтөт сиздерге. Бул китебибиздин биринчи бөлүгү. Ал эми экинчи бөлүгү болсо орус тилиндеги падеждерди үйрөтөт, жөндөмөлөрдү үйрөтөт, окончанияларды үйрөтөт. Биздин көбүнчө орус тилин билбегенибиздин себеби окончанияларды туура колдоно албайбыз. Көчөдөгү сөздөрдөн баштап иш кагаздарына чейин, китеп которгонду жана ошондой эле кыйын тексттерди, татаал тексттерди түшүнүүгө аябай сонун жардам берет. Мында көптөгөн маалыматтар, көптөгөн билимдер ичинде бар. Ал эми үчүнчү китебибиз болсо, бул сөз байлыкты байытуу боюнча. Сөз байлыкты байытуу боюнча бул дагы көчөдөгү сөздөрдөн баштап, күнүмдүк турмуштагы сөздөрдөн баштап, бизнес чөйрөсүндөгү жана ошондой эле мамлекеттик кызматтарда иштеген адамдарга дагы пайдалуу китеп болот бул, урматтуу достор. Ошондуктан сөзсүз бул китептерди алыңыздар, орус тилин кенен жана мыкты деңгээлде үйрөнүңүздөр. Бул үч китептин баасы биригип 2000 сом, 2000 сом. Алгачкы 10 сатып алуучуга биздин орус тилинин фонетика китеби белекке берилет. Алгачкы 10 сатып алуучуга. Бул китеп сиздерге сөздөрдүн окулушун үйрөтөт. Качан о тамгасы а болуп окулат, качан в тамгасы ф болуп окулат, б тамгасы п болуп окулат. Көптөгөн, кыскача айтканда, сөздөрдүн окулушун үйрөткөн китеп сиздерге белекке берилет. Андай эмесе, урматтуу достор, сөзсүз бул китептерди алыңыздар, орус тилинин билбөө проблемаңыздарды сөзсүз чечип алыңыздар. Китептерди сатып алуу боюнча экрандагы телефон номерге кайрылсаңыздар болот же WhatsAppтан жазсаңыздар болот. Сак саламатта туруңуздар.